Madina, bul ысым Кыргыз-Тажик чек арасындагы акыркы жаңжалда бүтүндөй жұрттун жүрөгүн канатты. 12 жаштагы секелек кыз Мадина ыйык орозо күнүндө жанына снаряд жарылып, андан оор жаракат алып каза болду. Мадина чек арага байланыштуу куралды кол салууда курман болгон 36 мекендешибиздин эң кенжеси. Эне жүрөгү азырда кызын жоктоп тилинип турат. Нарбүү Хамдамова көзүнө жаш алып олтурат. Кайгысы терең жана оор экени таларсыз болсо да, мынтип каза болгондордун жакындарына арналып түптөлгөн шаарча Мадинанын атын түбөлүк алып жүрөрүнө рахматын айтат. Кыргыз элинин бардыгына ушул биздин кайгыбызды тең беришкендиги үчүн ыраазычылык билдиремин. Ушул кыргыз элинин боордошторума, бардыгына, ушул мигранттарга, өкмөттөргө, ушул чет мамлекеттегилерге деле калбады, бардыгы биз менен кайгыбызды тең бөлүшүп колдоо көрсөттүлөр. Чоң ыраазычылык билдиребиз. Мына ушул азыркы Баткен областында 36 үйгө ушул Мадина кызымдын аты берилип атат. Хатамаллаху аля кулубихим ва аля. Мекен үчүн жан берген 36 шейиттин жакындарына жан конушка салынган үйлөрдүн ачкычын тапшыруу аземи алгач курман болгондордун жаркын элесине Куран окуу менен башталды. Андан соң облус башчысы президент Садыр Жапаровдун атынан жана өзүнүн атынан жакынын жоготкондорго көңүл айтып, шаарчаны түптөө, өлкө башчысынын демилгеси менен колго алынганын жана ишке ашырууда жергиликтүү компаниялар бардык милдетти алып, курулушту кыска аралыкта бүтүргөнүн билдирди. Аны менен катар мындай каргашалуу окуя эч качан кайталанбашы керек экендигин жана бул үчүн чек ара сызыктарын тез арада тактоо менен элге бейпил жашоо тартуулоого болгон аракет көрүлүп жатканын кошумчалады. Ушул эр жигиттердин мекенге болгон сүйүүсү, баатырларча курман болгону биздин түбөлүбүзгө эстей калат. Кыргыз эли өзүнүн ынтымактыгын, биримдигин ушул Баткенде болгон окуяда далилдеп берди. Мадина шаарчасы Четбулак кварталында жайгашып 2 гектар жерге түптөлдү. Шаарчанын ички көчөсүнө асфальт төшөлүп, жарыктандыруу системасы орнотулган. Мында бала бакча, эмкана, сейил багын куруу да пландалууда. Ал эми жан конуш ээлери 4 бөлмөлүү, ашканасы менен ажатканасы үйдүн ичинде болгон. Таза суусу бар, жылытуу тутуму орнотулган, бардык керектүү тиричилик буюмдары менен камсыздалган үйлөргө көчүп киришти. Чек аралардан карап көңүл буруп койсо дагы жакшы болот эле. Иш кылып ушул балдарга кут куйсун, ушул үйлөргө жакшы, жаман эмес, жүдө жакшы. Азыр современный бар, жогу бар, печкеси бар, плитасы бар, ваннасы бар, жогу бар. Рахмат. Шарттары бар, шарттары бар үйдүн ичинде, ушул санузелдери бар, сууну ушул Четбулак кварталынан жаңы тартылган 1000 кубтук резервуардан сууну тартып бердик. Канализацияны ушул шаардын центральный тутумуга туташтырып бердик. Кыйын күндө чек арада болгон окуяда каза болгондордун жакындарын жапырт колдогон кыргыз элине жана өлкө жетекчилигине ыраазычылыгын билдирген жаңы конуш ээлери, өлкөнүн бүтүндүгү ар дайым бекем болуп, бир гана туруктуулук өкүм сүрсүн деген тилектерин билдиришти. Максатбек Акылбеков, Рыскулбек Акматали уулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.